Кутман күнүңөр менен, менин кымбаттуу окуучуларым! Маанайыңар жакшыбы? Жакшы эс алдыңарбы? Балдар, бул ажайып кооз сүрөттөр биздин сүйүктүү мекенибиз Кыргызстандын жаратылышы. Карагылачы, биз кандай гана кооз, ажайып өлкөдө жашайбыз. Ооба, бул менин, сенин өлкөң Кыргызстан. Мен кыргызстандык экениме сыймыктанам. Балдар, жакшы окуп, жакшы жүрүшүм — мекенге кошкон үлүшүм демекчи, сабакты жакшы окуйлу, талыкпай билим алалы. Бул билимдер силерге керек, себеби туура, так сүйлөөгө, китепти шаар, көркөм окууга абдан маанилүү. Ошону менен бирге эле онлайн сабактарга активдүү катышып, тапшырмаларды өз убагында жиберүүнү унутпайлы.